Күндүн орчундуу кабарлары менен тааныштырам. Аты-жөнүм Айсел Жаныбекова. Саламатсыздарбы? Өлкө башчысы Садыр Жапаровдун Кытайдагы жолугушуулары башталды. Май айынан тарта бардык салык төлөөчүлөр электрондук эсеп фактураны милдеттүү колдоно башташат. Төрткүл суу сактагычына чөгүп кеткен экинчи өспүрүмдүн сөөгү табылды. Президент Садыр Жапаров бүгүн 18 майда Кытай Эл Республикасына болгон мамлекеттик сапарынын алкагында Сиан шаарында Кытай төрагасы Си Цзиньпин менен жолугушту. Жолугушуунун алкагында Кыргыз-Кытай эки тараптуу жана көп тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелери, алдыда боло турган Кытай Борбор Азия саммитинин күн тартиби, жогорку деңгээлдеги макулдашууларды ишке ашыруунун жүрүшү жана түрдүү тармактарда биргелешкен долбоорлор талкууланды. Баарлашуунун жүрүшүндө биргелешкен кызматташуунун негизги багыттары өз ара соода жүгүртүүнү арттыруу, соода экономикалык кызматташтык программаларын ишке ашыруу, түз авиакаттамдарды көбөйтүү, аймактар ортосунда бордоштук байланыштарды түзүү, укук коргоо органдары аркылуу тажрыйба алмашууларды бекемдөө, салттуу достукту жана кызматташтыкты чыңдоо, эки тараптуу мамилелерди жаңы деңгээлге чыгаруу, гидроэнергетика жана башка тармактардагы долбоорлорду ишке ашыруу маселелери белгиленди. Президент Садыр Жапаров бүгүн Сиан шаарында Кытай Эл Республикасына болгон мамлекеттик сапарынын алкагында Кытай бизнес коомчулугунун өкүлдөрү менен жолугушууда аларга Кыргызстандагы артыкчылык берилген долбоорлорду ишке ашырууга катышууну сунуш кылды. Мамлекет башчы кытайлык ишкерлерге Кыргызстандын инвестициялык дарамети чоң экенин, мамлекет тарабынан инвесторлорго керектүү шарттар түзүлүп, корголуп жатканын айтып берди. Жолугушуунун жүрүшүндө Кытай бизнес коомчулугунун өкүлдөрү Кыргызстандын экономикасынын түрдүү тармактарына инвестиция тартуу мүмкүнчүлүктөрүнө кызыгышты. Президент Садыр Жапаров менен болгон жолугушууга Кытайдын жол жана көпүрө куруу, темир жол, энергетика, транспорт, коммуникация, маалымат технологиялары, билим берүү, туризм жана башка чөйрөлөрдөгү ири компаниялардын өкүлдөрү катышты. Бүгүн Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Белоруссия президенти Александр Лукашенко менен жолугушту. Бул тууралуу парламенттин басма сөз кызматынан билдиришти. Жолугушууда жамааттык коопсуздук келишим уюмунун учурдагы абалы жана анын келечеги талкууланып, кызматташтыкты өнүктүрүүдө парламенттердин ролу жогору экени белгиленди. Ошондой эле президент Александр Лукашенко парламенттик ассамблеянын ишин жакшыртуу жаатындагы сунуш пикирлери менен бөлүштү. Анын ичинен коргоо жана коопсуздук жаатындагы моделдик мыйзамдарды иштеп чыгуу маселелерине токтолду. Андан сырткары социалдык, экономикалык, маданий, гуманитардык алакаларды арттыруу зарылдыгындагы кошумчалады. Жогорку кеңештин депутаты Марлен Маматалиев бүгүнкү күндө миңдеген жаран онлайн казиного кирип, акчаларын уттуруп, үй бүлөсү жабыркап жатканын маалымдады. Ал казинодон жабыркаган жарандар үй тирчилик буюмдарын, апасынын алтындарын саткан учурларга күбө болгонун мисал келтирди. Депутаттын айтымында сайт Ringo Trade деп аталып, Бишкектин 10 жеринде, Оштун 2 жеринде, Кара суунун 1 жеринде кеңсеси бар. Ошондой эле алар ар кандай ат менен ачып, легалдуу иш алып барууда. Эл өкүлү алдоо жолу менен иш алып барып жатканы үчүн онлайн казинону жоопко тартып жабууну сунуштады. Жогорку кеңештин депутаты Гуля Кожокулова Орусияда Авито.ру жарнама сайтында Кыргызстандын паспорту ачык эле сатылып жатканын айтты. Бул тууралуу эл өкүлү парламенттин бүгүнкү жыйынында маселе көтөрүп, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетти чара көрүүгө чакырды. Орус сайтында Кыргызстандын жарандыгын 120 000 рубльдан 270 000 рубльга чейин алып берүү боюнча бир нече жарнама турат. Анда кыргыз жарандыгын алуу үчүн Орусиянын жарандыгынан чыгуу талап кылынбай турганы, кыргыз тилин билүү зарылчылыгы жок экени жазылган. Кыргызстандын жарандыгын алып, чет жактан банк эсептерин ачууга, АКШ-га жана Европа өлкөлөрүнө виза алууга мүмкүнчүлүк түзүлөрү айтылат. Менин үйүм 2021-2026 турак жай программасынын алкагында социалдык ипотека багыты иштеп жатканын Бишкек шаарынын мэриясы эске салды. Бул жаңы багыттын өзгөчөлүгү ипотекалык насыяны мамлекеттик кызматкерлер гана эмес, жеке секторда иштегендер дагы ала алат. Насыя төмөнкү критерийлерге дал келген үй бүлөлөргө берилет. 5 же андан көп бала баккан үй бүлөлөр, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар, жеп майып адамды баккан камкорчу тарап, өспүрүм баланы атасы же энеси жалгыз баккандар, айыл жергесинде иштеген жаш адистер.
2023 жылдын май айынан тарта бардык салык төлөөчүлөр электрондук эсеп фактураны колдонууга милдеттүү экенин мамлекеттик салык кызматы маалымдады. Эми бардык салык төлөөчү салык кызматынын маалыматтык системасына катталып электрондук эсеп фактураны колдонушу керек. Бул талаптар көзөмөл кассалык машина менен иш жүргүзгөн жана патенттин негизинде салык төлөгөн же бирдиктүү салыктын негизинде нөлдүк ставканы колдонгон салык төлөөчүлөргө тиешелүү эмес. Эскерте кетсек, 2020 жылдын 1 июлунан тартып электрондук эсеп фактураны төлөөчүлөр, импорттоочулар, экспорттоочулар 2022 жылдын 1 апрелинен тарта жылдык жүгүртүүсү 8 миллион сомдон ашкан салык төлөөчүлөр милдеттүү колдонот. Жапон мамлекети тарабынан гранттык негизде Каравалта шаарында заманбап футбол аянтчасы ачылды. Гранттын суммасы 88613 долларды түзөт. Учурда футболчуларга жакшы мүмкүнчүлүк түзүлдү. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Япониянын элчилиги тарабынан каржыланган Карабалта шаарындагы футбол аянтчасына жасалма газон төшөө долбоору аяктады. Жаңы футбол аянтчасынын ачылышына Япониянын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Хидеки Года жана Кыргыз футбол союзунун президенти Медербек Сыдыков катышты. Япониянын атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Хидеки Года футбол аянтчасынын ачылышы менен куттуктап, келечекте бул жерден мыкты спортчулар чыгарын белгиледи. Yes, and I'm very happy to be here for the opening ceremony and the handover of the artificial turf to this man's deeply project and as a part of the Roos grant, the grant from the government of Japan. We provided about $80,000 for artificial turf. It's aimed to expand the capability of the Kyrgyz Republic in the football, and in order to enhance the capacity of the football stadium. Although in the very bad weather and the like rain, it is very strong. Жапон мамлекети маданий грантын негизинде футбол стадионуна жасалма газон алып орноткон. Гранттын суммасы 88613 долларды түзөт. Жасалма газонду футбол аянтчасын тейлөө оңой. Бышык жана жаан жааганда да оюнчуларга жакшы шарттарда ойногого шарт түзөт. Бул жасалма газондун орнотулушу футболчулардын машыгуусунун сапатын жана жыйынтыгын жакшыртат. Мамлекетибиздеги Япон элчилигине ырасчылык билдиребиз. Биздин үнүбүздү угуп, кайрадан ошо полотноно алып келип берип, талаптагыдай полотноно коюп берип, анан жасап берип, анан анын жергиликтүү бюджеттен Карабалта шаарынан да акча каражаты жумшалды. Мына ошонун күчү менен бүгүнкү күндө ушунда жакшынакай футбол аянтчасы ишке киргизилип берилип атат да. Бул эми биздин жалгыз эле Карабалта шаарындагы биздин СК Манас клубунун үчүн жаралган жакшы жөрөлгө болгону менен ошол эле биздин ошо мына Карабалта шаарынан тышкарыдагы 36 калктуу конушубуз бар. Ошо жердегидеги өсүп аткан биздин муундарыбыз ушул клубга келип, ал клубтан анан баягы өтүп, анан ошол клубка кирип, анан ошонун алдында ошо этап-этабы менен баягы жаш муундар, поколениялер ушул жерде өсүп чыгып атат да. Иш чаранын жүрүшүндө эстелик тактанын ачылышы болуп, андан соң футболдук мелдеш өттү. Заманбап жаңы футболдук аянтчанын ачылышы спорттук жыйынтыктарды гана жакшыртпастан, социалдык көйгөйлөрдү да чечүүгө кызмат кылат. Андан сырткары футболдук мелдештерди көйтүп, жаштар арасында бул тармактын өнүгүшүнө өөлүгө түзөт. Бүгүнкү иш чара мына көрүп турганыңыздардай Жапон өлкөсүнүн элчилигинин тарабынан колдоого алынып, биз 2019 жылы атайын ошол маданият жана спорт өнүктүрүү багытынын алкагына программага катышып ошол конкурстан жеңүүчү болгонбуз. Анан ошол Жапон элчилигинин колдоосу менен бул ишти ишке ашырганбыз. 4 жыл аралыгында ушул заманбап биздин баягы жасалма газонду алып беришти. Карабалта шаарк мэриясы тарабынан талаптары бар болчу. Булар өздөрү бул талаанын астыңкы катмарын даярдап, трибунасын, отургучтарды даярдап, ошол иш чарага катышыш керек болчу. Баардык тарап, эки тарап тең өзүнүн милдеттерин так аткарышып, мына бүгүн ишке ашырып отурабыз.
Bu oyun talası gelecekte bizim o yaş yetkinçek baldar özlüyor. Kuday bursa ulut kurama komandalarga daha köptön talantları bulacaktan dayarda alıp çıkı maksatında jasalgan iş. Мен Кыргыз футбол союзуна жана Япония посольствосуна чоң рахмат айтам. Анткени ал бизге чоң поле жана трибуна 300 кишиге салып берген. Мага өлө жакты. Зелёнка деген поле бар болчу, натуральный. Ошакта ойночук. А мына бияка салды, искусственный. Кышында аякта ойнолбачык да, эми бияктан ойноп жүрөбүз. Чоң рахмат дейм Японияга. Белгилей кетсек 2019 жылдын 31 январында Япониянын Кыргызстандагы элчилиги менен Кыргыз футбол федерациясынын ортосунда гранттык келишимге кол коюлган. Келишимге ылайык бир жылга белгиленген долбоорду ишке ашыруу улантылган. Глобалды COVID-19 пандемиясына жана башка бир катар себептерден улам долбоорду ишке ашыруу кечеңдеп 4 жыл аралыгында ишке берилди. Асылкын Нурмат кызы, Самаган Аттокуров, 7-чи канал. Бүгүн Ишан Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинде кыргыз элинин белгилүү акындары Жомарт Бөкөнбаев жана Тенти Адышованын чыгармачылыгына арналган Жарк деп жанган кош жылдыз аттуу поэзия кечеси өтүүдө. Кечени университеттин ректору Айгүл Абдыраева ачып берип, эли жери үчүн ташка тамга баскандай из калтырып, тарых жараткан эки акындын адабиятка кошкон зор салымын белгилеп, бул иш-чаранын окуу жайда өтүп жатканы студенттер үчүн баалуу маалымат болорун айтты. Иш-чаранын жүрүшүндө акындардын басып өткөн өмүр жолу, жарыяланган алгачкы эмгектери, дегеле кыргыз адабиятынын өнүгүшүнө кошкон салымы тууралуу кеңири баяндамалар жасалып, мамлекеттик тил жана маданият институтунун алтын казык адабий 20'nin müçölörü Görkü Mır okup, jurnalist Rahat Cumanazarova tarafından dayardalgan talant sırı direktü tasma görsütüldü. Мен ойлойм, бул кеченин биздин университетте өтүшүнүн бирден бир себеби биз педагогикалык багыттагы адистиктерди даярдоочу бирден бир окуу жай катары биздин мынакей келечек мугалимдерибиз мектеп окуучуларына ушул зор инсандардын чектен эрдин Күчүбек, Кош Алатоо, Уулун кетти майданга жана башка баягы кыргыз мамлекетине элин жерин сүйүүгө арнаган чыгармаларын ушул окуучуларга жүрөгүнө жеткизип билим берүү менен эле эмес тарбия маселесин дагы кошо аткарса биз ойлойм өзүбүздүн педагогикалык милдетибизди аткарган болобуз. Бүгүн Жалал Абад шаарындагы Барпы театрында энелер күнүнө арналган майрамдык иш-чара болуп өттү. Ага Жалал Абад шаарынын мэри Эрнисбек Ормоков, баатыр энелер шаардын социалдык экономикалык өнүгүүсүнө салым кошуп жаткан айымдар катышты. Шаар мэри Эрнисбек Ормоков энелер жашоонун башаты, үй бүлөнүн ынтымагын ширелткен коломтоонун ээси, коомубуздун уюткусу жана үйүбүздүн куту экенин белгилеп, бир катар энелерге сыйлыктарды тапшырды. Жалал Абад шаарында жыл сайын 150 энеге майрамга арата жергиликтүү бюджеттен 500 сомдон акча каражаты бөлүнөт. Белгилей кетсек, учурда Жалал Абад шаарында 239 баатыр эне, 46 эне даңкы медалынын ээси бар. Жылда май айынын 3-чү аптасында дайыма апалар майрамына өткөрүп, бизди дайыма сый үстүндө болобуз. Шаардык мэриянын атынан, депутаттардын атынан куттуктоолор болот. Менин өзү 3 балам, 4 неберем, 4 чеберем бар, 67 жаштамын. Кыргызстанда дүйнө жүзү боюнча апаларды чын жүрөктөн куттуктаймын. Ден соолукта болушсун, узун өмүрлүү болушсун, иштеринде ийгиликтер болсун. Бүгүнкү күндө мамлекетибиздин өсүп өнүгүүсүнө социалдык, экономикалык жактан мамлекетибиздин өнүгүүсүнө чоң салымдарды кошуп келедик да. Ошон үчүн биз энелерди бир эле 8 март күндөрү эле эстеп куттуктап сыйлап калбай, биз бөлөк күндөр дагы мына энелер күнүнөн бөлөк күндөрдө күндө сый урмат көргөзгөнгө биз милдеттүүбүз. Себеби бизде ар бир эр жигитти, ар бир адамды энелер ак эмгеги менен, ак сүтү менен, таалим тарбиясы менен ушундай даражага чоңойтуп, өстүрүп келеткан бул энелерге терең баш ийип таазим этишибиз керек. Токмок шаарында массалык мушташ уюштурган өспүрүмдөр кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук милициясынан билдиришти. Маалыматка ылайык 12 майда Токмок шаардык милициясына арыз менен Чүй районунун Алга айылынын 56 жаштагы тургуну кайрылып, 11 майда болжол менен саат 20 чамасында Токмок шаарынын номер 1 кичи районунда 16 жаштагы баласын ур токмокко алган белгисиз жарандарга чара көрүп берүүнү суранган.
Аталган фактылар Токмок шаардык милициясына каттоого алынып, бейбаштык беренеси боюнча кылмыш иштери козголуп, тергөө амалдары жүргүзүлө баштаган. Атайын иш-чаранын натыйжасында аталган массалык мушташты уюштурууга жана ага катышууга шектүү катары 18-16 жаштагы балдар аныкталып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда тергөө амалдары уланууда. Баткендеги төрткүл суу сактагычына чөгүп кеткен экинчи өспүрүмдүн сөөгү табылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык 14 майда кечки саат 20:35'te төрткүл суу сактагычында кайыкта сейилдеп жүргөн эки бала сууга чөккөндүгү боюнча маалымат келип түшкөн. 15 май күнү саат 8:35'te 2009 жылы туулган өспүрүмдүн сөөгү табылган. Ал эми 2006 жылы туулган экинчи баланы издөөгө бүгүн 18 май күнү дагы өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 36 куткаруучу тартылып, саат 2:14'te экинчи өспүрүмдүн сөөгү табылды. Апрель айынын аягында Жалал-Абад облусунун аймагында бир нече адам жергиликтүү тургунга күч колдонуп, аны өзүнүн Lexus үлгүсүндөгү унаасына салып, эн жерге алып барып акча талап кылышкан. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Алгач 12,000 АКШ долларын талап кылып, кийинчерээк жабырлануучудан өздөрүнүн банктык эсептерине 630,000 рубльдан ашык суммадагы каражатты которууга аргасыз кылышкан. Бул факты боюнча адам уурдоо беренеси менен иш козголгон. Анын алкагында иликтөө жүргүзүлүп, шектүүлөр кармалды. Учурда жарандар 2 айга камакка алынды. Ekimin 23. yılı 21. mayda düğüne boyunca Türk aşkanasının cumalığı baştalat. Bul turalı Kırgızstan'dağı Türk elçiliginin basmasöz kızmatı bildirdi. Atalgan kulinardık işçera türdüğü 10 sivilizasyalardan izin çağıldırgan. Berekelü geografiya jana bay tarıkkaye Türk gastronomiyasının globaldık mayramı bolot. Bayıl 2. yolu ötkörülüp jatkan Türk aşkanasının cumalığında UNESCO'nın çıgarmaçıl şaarlar tarmağı tarafından Дүйнөнүн 26-чы гастрономиялык шаары деп таанылган Хатайдын аймактык ашканасына басым жасалат. Ошондой эле түрк тамак аш маданиятында калдыксыз өндүрүш практикасы жайылтууга өзгөчө маани берилет. Түрк ашкана жумалыгынын катышуучулары жергиликтүү ингредиенттерди жана салттуу тамак жасоо ыкмаларын колдонуу менен Хатайдын жергиликтүү тамактарын даярдап, байыркы жана туруктуу түрк ашканасы менен кеңири таанышышат. Ошол эле учурда алар түрк ашканасынын бай биологиялык ар түрдүүлүгү жана анын ар кандай жеп ичүү тенденцияларына жооп берүүгө даярдыгы потенциалы жөнүндө маалымат алышат. Тамак аш апталыгы 27 майга чейин уланат. Ушул жана башка жаңылыктарды биздин социалдык баракчалардан жана сайттан окуп биле аласыздар. Сиздер менен болгон мен Асель Жаныбекова кайрадан Google Tour экранынан жолукканча аман болуңуздар.